маанайды ушул жерден өткөрсүн, көтөрсүн деген эле максатта. Анан биз толугу менен борбор аянтында жана жаңы салынып аткан биздин ат майданда дагы көптөгөн иш-чараларды пландашуудабыз, ошонун баарын бүгүн ишке ашырып атабыз. Эмне иш-чаралар эл мындай кечке чейин зерикпей өткөрө алабы ушул майрамды? Ооба, эми бизде деген мынакей ар бир эки тарапта көрсөтмөлөр, анан оюндар, улуттук оюндар да каралган болчу. Бул жерде эгер бүгүн кечке борбор аянтына келип кыдырып ушундай күн өткөрүүнгө биз толук кандуу шарт түзүп бергенбиз. Биякта фуд зонасы да каралган, эми тамактануу дагы маселеси. Анан саат 2:00 10:00 чейин концерттик программа болот. Концерт мына биздин өзүбүздүн эле артисттерибиз ырдап биздин шаардык тургундарына жана меймандарга көңүл ачканга даяр.